Бизнес дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Швециядагы тынчтыкты изилдөө эл аралык институту Россия Украинага кол салгандан кийин дүйнөдөгү аскердик чыгымдар рекорддук жогорку деңгээлге чыкканын билдирди. Бул суммага курал жарак сатып алууга, ошондой эле армияны кармоого, техникалык тейлөөгө, изилдөөгө, технологияларга кеткен чыгымдар кирет. BBC'nin regionaldık redaktörü Denny Eberhardt'ın kabarını okuturuz. The statistics, Sipri says, Швейцарын көз каранды эмес изилдөө институтунун айтымында дүйнө барган сайын кооптуу болуп баратканын статистика көрсөтүп турат. Украинадагы согуштун алдында Европада жана башка жактарда аскердик максаттагы чыгымдар кескин көбөйгөнү таң калыштуу эмес. Россиянын аскердик чыгымдары ачык айкын эмес болсо дагы айрым эсептөөлөр боюнча 9% көбөйдү, бирок Кытайга жетпейт. Кытайдын аскердик чыгымдары АКШнын аскердик бюджетинин 1/3 барабар. Ал эми Украинанын өзүнүн аскердик чыгымдары сырттан келген жардамды эске албаганда 649% өстү. Бул 70 жылдан бери алгандагы эң ири өсүш. Бул согуш башталганы борбордук жана Батыш Европада аскердик чыгымдар каасыз согуш убагынан бери бул эле деңгээлге чыкты. Россиядан кийин аскердик максатка көп акча жумшап жаткан Европадагы өлкө жана дүйнөдөгү 6-нчы өлкө Улуу Британия. Анын аскердик чыгымдары 3.5% өстү. Анын үстүнө Лондон Украинага аскердик жардамдын көлөмү боюнча АКШтан кийинки эле донор болуп калды. Швециянын тынчтыкты изилдөө институтунун айтымында статистика көрсөткөндөй дүйнө барган сайын кооптуу болуп баратат. Бул аскердик чыгымдардын 8-нчи жыл катары менен өсүп жаткан тенденциясы. Швециялык институттун аскердик чыгымдар жана курал жарак өнөр жай боюнча программасынын башчысы доктор Люси Беро Судро BBC'ге Европада аскердик чыгымдардын өсүп жатканын узак мөөнөттөгү тенденция деп атады. Швециялык институт Азиядагы аскердик чыгымдардын жыл санап өсүп жатканын дагы белгилеген. Кытайдын аскердик чыгымдары 4%дан ашты. Бул жактай реалдуу түрдө алганда аскердик чыгымдар 30 жылдан бери өсүү жолунда келе жатат. Отчеттанын себептери көрсөтүлгөн эмес, бирок Тайвань бир себеп болушу мүмкүн. Анткени бул аралдын айландасындагы кырдаал курчуп жатканы белгилүү, Кытай аны бөлүнүп калган провинция катары карап келе атпайбы. Жапонияда дагы аскерге чыгымдар кескин өстү, дээрлик 6%га. Жапония Кытай менен Түндүк Корея Россиядан келип жаткан коркунучтан улам өткөн жылы аскердик чыгымдарды 5 жыл ичинде 2 эсе көбөйтө турганын жарыя кылган. Ал ортодо Пакистан жана Кытай менен чек ара чатактары бар Индияда аскердик бюджет дагы 6% өстү. Жакынкы чыгышта Сауд Аравиясы куралдуу күчтөргө абдан чоң көлөмдөгү каражатты 75 миллиард доллар жумшады. Швециялык институттун көз карашында Эр-Риядтын Йемендеги кырдаалга кийлигишкени бул жерде маанилүү себептердин бири болуп саналат. Бул көрсөткүч менен Сауд Аравия Индиядан кийинки 5-нчи орунга чыкты. Ошол убакта куралдуу күчтөргө чыгымдарды көбөйтүү бардык эле региондо болуп аткан жок. Отчетко караганда Түштүк жана Борбордук Америкада, Кариб бассейндеги өлкөлөрдө чыгымдар азайды. Эфиопия Тыгырайдагы конфликттен улам аскердик чыгымдарын кескин көбөйткөн менен жалпы Африка боюнча чыгымдар азайды. Нигерияда коопсуздук жаатында көйгөйлөр болуп жаткан менен анын ичинде исламдык экстремизм дагы бар. Аскердик каршылоо 3/1 төмөндөдү. Изилдөөдө ошондой эле кыйраткыч суу ташкындары Абужинин өкмөтүн негизги багыттарды кайра карап чыгууга мажбур кылганы айтылат. Бул BBC'nin регионалдык редактору Денни Эберхардтын кабары болду.